бүгүнкү куттуу студиябызда конокторду тааныштыра кетели. Келечек кооперативинин башкы адистери, орун басарлары келген. Аттарын атап тааныштырып кетейин. Биздин Абикенов Адилет байкебиз кош келипсиз. Жана ошондой эле Айталиев Амирбек агайыбыз. Ассаламу алейкум дагы жолдоп. Саламатсыздарбы? Негизи бизге биринчи эле көйгөй маселеси эртең менен таңертең келип, көп конокторубуз эми таңертең тура албай кичине кыйналып келет да. Сиздерде биздин студиябызга келишке кандай жеңил эле болдубу? Сонун болду, жеңил болду. Өзү негизи нерсе турабыз да баштайын. Азыркы убакытта уже кеч. Негизи Турак жай кооператив дегенде баягы биринчи эле карап келгенде сиздердин интернет айдыңына карап калганда канчалаган адамдарды 600дөн ашык адамдарды үй бүлөлөрдү бактылуу көздөр менен тартуулап, жылуулук тартуулап дегендей үй менен камсыз кылып, сиздерге да ыраазычылыгын айтып турган да учурлар көп экен. Анан ушул 600 инсанды кантип, канча деңгээл менен, канча эмгек менен, кандай түйчүк менен үйлүү кылдыңыздар? Ошол тууралуу сурайлычы. Туура суроо бердиңиз. Бүгүнкү күндө 600дөн ашык жаран, Кудайга шүгүр, турак жайлуу болгонго келечек турак жай кооперативинде иштеп аткан адистер себепчи болду. Алып бердик деп айта албайбыз, себепчи болдук деп айтабыз. Бул көптөгөн эмгекти талап кылды. Эмне дегенде биринчиден кооператив ачылгандан баштап бүгүнкү күнгө чейин 4-жыл болуп атат буюрса. Ушул аралыкта ар кандай сөздөр болду, ойлор болду, туура кабыл алган болду, кабыл алган болду. Ар кандай элчиликте. Бирөөсү жакшы көрүп туура кабыл алат, бирөөсү кабыл албайт. Шүгүр 600дөн ашык жаранга үйлүү болгонго себепчи болуп, сүйүнүп жумушубузду улантып атабыз. Демек 4 жылдан бери эмгектенип келатсыздар. Эмгек жамаатыңыздарда канча инсан эмгектенесиздер? Бул Кыргызстан боюнча да. Кыргызстан боюнча? Кыргызстан боюнча да, түштүктө да бар кеңсебиз. Бул жакта да бар, Бишкекте 25дей бар. Келечек кооперативинин түптөлүшүн жана идеологиясын айта кетсеңиз. Негизи кооператив өзү эмне дегенден баштайлычы. Эмне биздики 4 жыл аралыкта өттүк. Анын арасында кээ бирлер 1 жылдыктарда пайда болуп кетти. Негизи үйлүү болуштун бир методдор бар да. Үйлүү болуштун, турак жайлуу болуштун. Бул нак акчага чогултуп алсаңыздар, же болбосо курулуш компаниядан барып рассрочка котлован деп ошодон алсаңыздар, же болбосо барып ипотекадан барып алсаңыздар, банк коммерциялык ипотека же мамлекеттик ипотекадан. Бул 4-чү, бул Кыргызстанда эле эмес, башка жактарда да иштеп жүргөн метод. Бул кооператив аркылуу. Кооператив аркылуу же көп кабаттуу үй саласыңар, же көп кабаттуу тойдая үйлөрдү тандап аласыңар да. Бул нерсе иштеп келаткан. Бул баягы мындай да. Ошол үйлүү болом деген жарандардын биригүүсүнө анан ошолордун чогулуп кезек менен үй алышы да. Бул негизги идеологиясы. Анан кооперативдин өзүнүн принциптери болот. Бул ачык айкындылык болуш керек. То есть ичиндеги бүт процесстер ачык болуш керек. Өзүнүн мүчөлөрүнө. Анан ошол мүчө болуп катталам деген адамдарга ачык болуш керек. Анан экинчиден бул демократический деп коет. Эмени бардык мүчөлөр башкарууга, отчет алууга жана ошондой эле бардык кеменин жылышына көзөмөл алганга укуктуу. Анан бардыгына тең укуктук болуш керек мүчөлөрүнөчү. Ошол нерсени сактасак, бул кооперативдер сонун нерсе да. Анан бизде эмне болуп калды? Тилекке каршы ошондой нерсе менен иштетилиш керек болчу, бирок тилекке каршы ар кандай кырдаарлар болуп кетти. Бул өзүнчө тема да. Андан сырткары дагы бир баягы биздин элибизге түшүнүктүү болуш үчүн мамлекет тарабы менен кандай тыгыз байланышта иштешесиздер жана кандай шарттар менен иштешесиздер? Себеп деген азыр баягы эл да чочулап калбады, бир сам чочулап калганын элдерге да баягы бир карын майды бир комалак чиртет деген да сөз бекеринен айтылбаса керек да. Негизи ошол былтыр кооперативдердин баягы чоо жайы башталып, бузуучу башталганда эле Юстиция министрлиги демилге көтөрүп эме кылган. Мыйзамды өзгөртөйлү деп жумушчу топ түзүлүп, аякта бардык мамлекеттик мекемелердин кызматкерлери кирип, ошол мыйзамды эмне үчүн болду, кандай кылсак оңолот деген тема менен баягы жумушчу топ башталган болчу. Анан мыйзам өзгөртөйлү деген барып, ошол мыйзам азыркы күндө Жогорку Кеңештен 3-майда болуш керек, 1-окуудан каралды да. Ал жакта эмне өзгөрүүлөр болот? Мамлекет тараптан буга чейин көзөмөл жок болчу. Ошол көзөмөл кирет деген
сунуш келди. Анан тышкары бул кооперативтерде бир правила жок болчу да, мындай иштегиле, тигиндей иштегиле деп. Анан ошол үчүн баягы ар ким ар кандай иштеп ошондой нерсе келди да. Анан ал жакта мындай болот. Кооператив именно турак жай болуп ачыласыңбы? Акчаңдын баары банк эсеп аркылуу айлансын. Колго алмай жок. Бардыгы кезектик болуш керек. То есть сен биринчисин, экинчисин баарын кезек кылып интернет сайт аркылуу өзүн ошону шарттап бериш керек өзүнүн мүчөлөрүнө. Экинчиден ачык айкындылык ошол интернет аркылуу же чогулуш аркылуу ошол мүчөлөрүнө ачык айкындылыктан отчеттукту жеткизип туруу деген нерсени правила киргизип атат. Эми бул ичинде майда чүйдөөлөр көп, эми эң негизгилерин айтып атам. Эң башкы. Кудай буйрса ошол нерсе кирген болсо, анда бул кооперативтерге бир дагы бир жардам катары кетет. Мындай көзөмөл азыркы күндө мыйзам менен жок. Мыйзамда жазылган азыркы күндө мамлекеттик мекемелер ошол кооперативтерге өзүнүн жардамын көргөзүп туруш керек деген эле жерди бар. Демек, үй алам деген инсан мурда буга чейин мамлекетте көзөмөлгө алганга чейин барып акчасын накталай сиздерге өткөрүп бере турган болсо, азыр через банк аркылуу банктын системалары менен эсептелип чыгып, анан сиздерге өтүп, анан кайра өздөрүнүн катарын орусча айтканда очередь деп коет го, баягы өздөрүнүн кезектерин күтүп турган учурлар турбайбы? Ошондой. Бул жерде мен кичине толуктап кетейин да, акчаларды сиздерге берип деген сөзүңүзгө азыр бизде телевизорчу көрүп атат да. Значит, булар колуна акча алып жүргөн экен деген тема болуп калат. Жок, себеп дегенде ушул ойду да мурда эле бул өзү негизи банк аркылуу жүрүш керек. Бул нерсе дагы толуктоо иретинде мыйзам тарабынан каралып атат. Текшерүү учурунда ар кайсы кооператив көбөйүп кетпедиби? Кооперативтерде ошондой учурлар катталыптыр да. Мисалы сиз кооперативдин адиси болсоңуз, сиздин колуңузга берген учурлар болуптур. Сырттан чет өлкөдө жүргөн, миграцияда жүргөндөрүбүз бар. Алар деле которгондо сизге котор, анан сиз анын счетуна салып койгон учурлар болуптур. Ушул нерсе болбосун деп бизде болгон эмес. Ошол бардык эле банк аркылуу кармалып келет да. 600 адам үйлүү болуп. Көбүнчөсүн ойлойт, банкка салсам бул банк менен кызматташсам. Жок, бул банк кооперативдин бир кассанын кызматын эле аткарып келе атат. Анан банк десе эле элдин баары ойлойт экен, бул банк менен иштейт экен. Кайсы банктар менен азыр бүгүндө иштешип атасыздар? Жок, бул банк айттым го, ар кайсы банк менен иштешебиз. Бул биздин кассабыздын эле кызматын аткарат. Кассабыздын эле кызматын аткарат. 4 жылдан бери ачылып эмгектенип келатат дедиңиздер. Башындагы ачылган менен азыркы учурда айырмасын айта кетсеңиз. Өзгөрүүлөр же жетишкендиктер? Айырмасы өтө чоң. Жаңы түптөлүп атканда адам баласына салыштырсак, жаш баладай болуп эми жөрмөлөп аткан болсо, азыр шүгүр басып чуркап калды деген сөз менен түшүндүрсө болот да. Ар кандай окуялар болот бул учурда. Баягы практика деп коет го. Теория башка, практика башка. Практика жүзүндө кандай гана окуялар болду. Элдин ар кандай сөз угасың, бирөөсүн сүйүнүчүн көрөсүң. Азыркы күндө айырмасы өтө эле чоң. Эмне дегенде теория эмес, уже биз практикага өтүп калдык да. Баштан бышырып, электен өтүп, мына былтыркы жылда деле мындай салыштырсак, биз ал кайсы бул тигил кооперативде айткыбыз келбейт. Былтыр кандай гана окуялар болду кооперативтердин арасында. Ошонун арасында электен өтүп кетиштик. Болбосо үйдө да калып калыштык. Бүгүнкү күндө жумушун токтотпой иштеп кетиштик да, бир чоң жетишкендик, чоң өзгөчөлүк айырма. Андан сырткары негизи буга чейин сиздерде бул азыркы күндө келечек кооператив менен мисалы Ошто филиал бар деп калдыңыздар, анан дагы жети областка филиал ачканга, Нарынгабы, Таласкабы, Үскөлгөбү ниет бейилдериңиздер кандай болчак? Негизи ал жактардан деле филиал ачып иштеткенбиз. Себеби мындай болуп атат да. Централизованно кылдык, Ош менен Бишкекке үй алып бергенбиз, бардык областтардан алып беребиз. То есть не обязательно ал жактан кеңсеси ачылыш керек, Бишкектен келип маалымат алып туруп, эгерде адамдын көңүлүнө жаккан болсо катталып, кесе келгенден кийин бул жерден катталып туруп, Караколдон же болбосо Кайынды, ар жагы Жалал Абадтан деле алсаңыздар болот. Ошол учурда мисалы үйлүү болуп атканда, үйдүн тапшырып жаткандагы адамдын сүйүнүчү башкача го. Үйлүү болуп атса, ошол тууралуу ар бир үй бүлөнүн эмеси толкундоосу ар башкача болсо керек да. Ооба, бул өтө башкача сезим да. Интервью беребиз, биз деле баягы элге факт болуш үчүн үй алып аткан телевидениеге чыгарабыз, YouTube каналдагы сайттарга чыгарабыз. Чыгарып атканда биз сиздерге ошо интервью алабыз. Себеп эл алып аткан адамды кезекте турган адамдар көрсүн деген максаттачы. Анан карап отурабыз, эми бизде негизинен кооперативде
байлыгы ашкан адам катталбайт. Ортодон ылдый жашаган, бала бакырасы көп, ушунчалык муктаж адамдар катталат да турак жайгачы. Анан ошолорду алып атканда алардын мындай сезимдерин кээ-биркилин көз жаш болуп кеткен учурлар бар. Ар кандай эмоция да кээ-биркилери сыр бербей сүйлөй албай калат. Не деп айтышын билбей, ыраазычылыгын кантип билгизе албайт. Анан ошол эле учурда биздин кубанылганыбызда дагы чек жок болот да. Себеп ошол жаранга үй алып турак жайлуу болгонго биз себепчил болдук деген. Ооба. Эң сонун кызыктуу маалыматтарды алып жатабыз. Ошондой эле биздин элибизге дагы керектүү бул маалыматтар десем болот. Эң сонун эфирибизди алга карай улайбыз. Дагы да бизге жаңыдан кошулуп жаткан биздин көрүүчүлөр болсо, кутман таң каалап, ошондой эле бүгүнкү күндүн кызыктарына сиздер дагы күбө болуңуздар, экранга жакыныраак келиңиздер демекчибиз. Ошондой эле бүгүн биздин куттуу студиябыздын коноктору бар. Ооба. Бүгүн темабыздын эң күнүбүздүн темасы алтындай болгон убактыбызды бош учурда кайсыл жакка колдонобуз. Ошол тууралуу сиздерде алтындай болгон убактыңыздарды бош учурда кайсыл жакка каратасыздар? Убакыт өтө баалуу нерсе, кымбат нерсе экени баардыгыбызга белгилүү. Биз жумушта көбүрөөк болгон үчүн 6 күн иштейбиз да. Мендер 5 күн иштеп, 2 күн дем алса, биз 6 күн иштеп 1 күн дем алабыз да. Анан көбүрөөк жумушта болгон үчүн башка бош убакыт эми жекшемби күнү көбүрөөк мен балдарым менен болгонго аракет кылам. Үй жумуштарын ошондой болот. Сиздикичи? Негизи оюбуз туура келип калды окшойт. Мен деле ошол жумуштан кийин же болбосо ишеме күндөрү көбүнчө үй бүлөгө көңүл бурган, паркка барып, балдарды ойнотуп, биз баягы эл менен иштегенден кийин бир ойдо калып каласың, андан кийин ошону эметиш үчүн, башка жака буруш үчүн көңүлдү балдарыңды барып ойнотуп койсоң, ошол өзүң да көңүлүң толуп, энергия алып, кайра жумушка бир башка. Анан жогоруда дагы бир суроо бере кетели. Негизи мыйзам боюнча ошол жылдык отчет тапшырып туруш керек экен да, катарда күтүү эмеде катарда тургандарга. Сиздерде ушул тарабы кандай болот? Албетте, ар бир жыл боюнча жылдык мүчөлөр бар. Жылдык боюнча да анан айдык да отчеттор бар. Айлык да отчеттор бар. Анан мындай да. Жылдык отчетту мисалы биз биринчи аудитор отчет өтөбүз. То есть аудиторлор бизди текшерет. Анан ошонун отчетуна ылайык анан мүчөлөрүбүзгө отчет өткөзүп беребиз. Канча акча чогулду, кандай болду, кимге үй алып бердик, канча алып бердик деген отчетту бир сыра өтөбүз. Андан тышкары ошол акыркы азыр кырдаалга байланыштуу бизде ревизионный комиссия деп киргизгенбиз. Ал биз 7 өзүбүздүн эле мүчөлөрүбүздөн турат. Алар айдын мисалы июль айы бүткөн болсо, августтун 15-лерине чогулушат. Июль айы боюнча канча акча чогулду, канча акча жумшалды, кайсы жакка жумшадыңар, чочут жакка отуруп салбадыңар деген текшерет. Текшергенден кийин ошол 2-3 парактуу отчетубузду мүчөлөрүбүзгө жана айткандай эле сайт аркылуу же кабинет аркылуу жеткизип элге маалымат берип турабыз. Отчет ай сайын беребиз деп айтсак жаңылышпайбыз. Мыйзам боюнча бир жылда бир жолу бериш керек. Негизи мыйзам боюнча бир жылда азыркы күндө биз ай сайын берип атабыз. Отчетту дагы ошол мүчөлөрдөн, кезектеги мүчөлөрдү алып келип ошолордун текшертип, ошолорго кол койдуруп, анан кийин ар бир өчүрөттө турган жарандын жеке кабинети бар. Ошол жака жүктөп коюп, ошол жактан көрүп турат. Азыркы учурда компаниянын түрү көп дейбиз да. Түрү көп компаниянын. Ошолор менен айырмачылыгын дагы айта кетсеңиз. Компаниянын түрү көп дейсизби же кооперативдердин түрү көп азыркы күндө? Кооперативдердин түрү көп эмес, кооперативдер көп негизи. Көп. Анан алардын иштөө системасында айырмачылык чоң болот да. Башында айтып келип атабыз, башка кооперативдерден биздин айырмачылыгыбыз биринчи эле бисмилля дегенде кезек системасы. Былтыр кызычуулардан айырмаланып биз мына Кудайга шүгүр, Кудайдын кулагы сүйүнсүн иштеп келип атабыз. Бизди кезектүүлүк сактап калдыгы деп ойлойбуз да. Себеп башка кооперативдерде эмне болду? Көбүрөөк акча төксө, ошонун кезегин алдыга жылдырып, аз төккөн адамдар аркада калып, үмүт эмес, акча биринчи орунда болуп калды да. Кезек бул кооперативдин өзү логикасы деле, положениясы деле кезектүүлүк болуш керек болчу. Бизде айырмаланып ошол кезек. Көптө көспү, асты көспү, кезекке коюп беребиз. Эң акыркыда турган адам, эң биринчиде турган адамды телефондон көрүп турат, уюлдук телефондон. Ооба. Эч кандай акча бул жака кетти деген нерсе болбойт. Үй алып атканда дагы кезеги келген адамга да сүйүнчү айтып туруп, биз сайтка жүктөп коебуз. Ошол жактан карап турат, мен балам мынчанчыда тургам, мончанчыга чейин уруксат берди, булар үй деп. Жашыруун эч нерсе жок. Бардыгы ачык айык. Ошол себептен дагы болсо керек, соцсеттерден дагы баягы биз анализ жасаганда баягы эч кандай элдин нааразычылыгын дагы жокпуз. Көргөн жокпуз. Же болбосо Кудай сактасын, эми агаларым ишиңиздерге ийгиликтерди каалайбыз. Ар дайым үй бүлөлүү көп үйгө ушу муктаж болуп жүргөн инсандардын
үйлүү кылып батасын алып дегендей жакшы жылуулук тартылып гана жүрө бериңиздер дейли. Сіздерге де чоң рахмат. Эл менен баарлашып, элде кыргыз жаранына өлкөбүздөгү Учурдан пайдаланып микрофон берели кыска. Жаңы эле эмеге дагы бир аз толуктоп кетейин. Мисалы жаңы эле айтып кеткен өзүбүздүн кезектүүлүгүбүз өзүбүздү сактап калды дейт. Бул биринчиден ошол, экинчиден өзүбүздүн мүчөлөрүбүздө так маалымат жетип атты, экинчиден алардын сабырдуулугу бизди ошол куткарып калды. Ошондой кызычуудан жок ошол нерсе болду. Кийинкиден эми урматтуу биздин мүчөлөр жана бизге кызыгып жаткан адамдар, жарандар, биз жана айтып бердик, ачык айкын иштейбиз, кезек менен иштейбиз. Эгерде кызыксаңыздар болсо, келип бизден маалымат алып кетип туруңуздар. Ооба. Ишиңиздерге ийгиликтерди каалайбыз. Алтын болгон убактыңыздарды таң эрте келип, иш күнүндө келип элибизге дагы жаңы информация берип, орусча айтканда, кыргызчасын айтканда маалыматты тереңирээк берип, эми убакыт деген учкан куш экен, дагы көп суроолор дагы телегөрүүчүлөрдөн дагы бериле албай калды. Анан биз дагы телегөрүүчүлөргө кайрылат элек. Телегөрүүчүлөр эгерде маалымат азыраак болуп кала турган болсо же кызыктар пайда болуп калса, сөзсүз түрдө барып, миң уккандан бир көргөн жакшы дейт, барып юрист менен да. Юрист менен барып, тагыраак маалыматты алып, жан дүйнөңүздөгү тыгырчылап жаткан суроого тынчтык жаратсаңыз болот. Ооба. Ошондой эле сиздерге дагы таң эрте туруп, атайын убактыңызды бөлүп, элдерге дагы ушундай жагымдуу маанай тартуулап, биз дагы ушундай сиздердин корпоративтериңизге чын жүрөктөн ийгилик каалайбыз. Алдыда дагы көптөгөн жарандарыбызды үйлүү, жайлуу кылыңыздар демекчибиз. Ошондой эле эфирибизди алга карай улайбыз.